Коронавирус кетсин. Хе-хе-хей. Микрофонду коюп турбайм. Арбаңыздар, бул К теледолбоору, кыргызча туура сүйлөйбүз, анда баштадык. Ну, ошентип, Кыргызстандагы саясий маселелер табигый, тарыхый, ушул кандай болот эле? Арабча и мүчөсү кошулганда, бул сөздөр мына мындай болуп туура жазылат. Эстеп калдык. Супер! Эми кечээги проблемалар артта калып, эртеге баары жакшы болот деген ойдомун. Кечээки проблемалар артта калып, баары мыкты болот деген ойдомун. Һы? Кээ бир инсандар «урматтуу кыргызстандыктар» дегенде кыргызстандыктарды баш тамга менен жазат. Же болбосо бишкектиктер, алайлыктар, чүйдүктөр, оштуктар дегенди чоң тамга менен жазышат, достор. Географиялык мындай энчилүү аттарда лык мүчөсү кошулганда, баардыгы кичинекей тамга менен жазылат. Ошону биле жүрөлү. Ал эми түндүк Кыргызстан, түштүк, батыш, чыгыш деген сөздөргө географиялык энчилүү аттар кошулганда, анда чоң тамга менен жазылат. Кой эт, уй эт эмес да, э? Койдун эти, уйдун эти же болбосо уй эти, кой эти. Ошондой эле кыргыз тил эмес, орус тил эмес, кыргыз тили, орус тили. Кыргыздын эли эмес, кыргыз эли. Компьютердик программасы эмес, компьютердик программа же компьютер программасы. А кээде койдун этиси деп тантыгандар да болуп калат. Туура сүйлөйбүз. Рахмат. Чоң рахмат. Бүттү. Бүгүнкүгө бүттү. Рахмат.